Натугандар ишенбегендерге баягы элдер жөн эле голос жөнөтүп атат деп ойлобосун. Но красный зона деген бул опасный зона, бул жакта инфекциясы бар адамдар жатат. Мына бул жакта памперс менен жаткан адамдар кыйналып, алышка кемпирлер көбүнчө памперс менен жатышат, анткени уже өзүлөрүдө дем алат. Мен жаткан палата, бул жакта мына адамдар кислород менен дем алып атышат, жакта дагы кислород менен дем алып жатышат. Мына кислород менен дем алгандар, бул менин кислородум. Мен азыр коридорго чыгып келдим. Мына мен жаткан палата, мен жаткан кровать. Ошо туугандар, үйдөн чыкпай отурсаңыздар, сураныч, бул оору аябай эле.